Сапат эл аралык билим берүү мекемеси «Сапат жеткинчектер олимпиадасын» өткөрүүнү жарыялайт. Олимпиада exam.edu.kg сайтында өткөрүлөт. Сынакты мобилдик телефон же компьютер аркылуу тапшырууга болот. Бул роликтен сиз exam.edu.kg сайтына кантип катталууга болот, олимпиаданы кантип тапшырууга болот деген суроолорго жооп аласыз. exam.edu.kg сайтына кириңиз. Олимпиадага катышуу үчүн мектептин администрациясынан алган логин жана сыр сөздү «Логин жана пароль» деген жерлерге жазып, «Войти» баскычын басып, сайтка кириңиз. Эгер ушул экранды көрүп турган болсоңуз, анда сиз exam.edu.kg сайтына ийгиликтүү катталып кирдиңиз. Бул жерден бардык предметтердин сынактарын көрө аласыз. Өзүңүз катыша турган предметиңизди тандап, тандалган предметке басуу менен тестти баштаңыз. Гаджетиңиздин камерасы автоматтык түрдө иштеп баштайт. Экзамендин жалпы эрежелери менен таанышып, андан кийин «Кийинки» баскычын басыңыз. Сынак башталды. Ар бир суроо үчүн так белгиленген убакыт бөлүнөт. Сизде ар бир суроого жооп берүү үчүн суроонун убактысы бүткүчө мүмкүнчүлүк бар. Ар бир суроонун жообун белгилеп, кийинки суроого өтүңүз. Мурдагы суроонун убактысы бүтүп калса, суроого кайтып жооп берүү мүмкүн эмес. Ар бир жооптон кийин «Кийинки» баскычын басып, кийинки суроого өтүңүз. Ар бир суроого берилген көрсөтмөлөрдү кылдат окуңуз. Тапшырмалар ар кандай болушу мүмкүн: тандоо менен тесттер же тексттик жооп талап кылган суроолор. «Time is out for current question» жазуусу чыгып жаткан болсо, анда бул суроо үчүн бөлүнгөн убакыт бүттү. Башка убактысы бар болгон суроолорго жооп бериңиз. Тест бүткөндө экранда «Бардык суроолорго жооп берилди» деген билдирүү чыгат. Сынакты ийгиликтүү бүтүрүү үчүн «Ооба» баскычын тандаңыз. Эскертүү: логин жана сыр сөзүңүздү унутпаңыз. Эгер унутуп калсаңыз, мектеп администрациясына кайрылыңыз. Тестти баштаардын алдында телефонуңуздун же компьютериңиздин кубаттуулугун текшериңиз. Тестти бир гана жолу тапшырууга болот. Сизге ийгилик каалайбыз.